Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Калилдин айылындабыз. Калилден бүгүнкү чыгарылышта Улук мырзадан бир өспүрүмдүн өртү чыгат, иншалла. Азыркы мезгилдин талабына ылайык өспүрүм издегендер көрсөңүздөр болот. Алдыдагы өспүрүмдүн маалыматын жеткизебиз. Тору кашка, машалла. Улуктан бир толугураак маалыматын алайын, чыгарылышты баштайбыз. Улук, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Машалла, өспүрүмдүн бир картинкасы чыгат экен, а? Өспүрүмдү ака, кудай кааласа, зор. Сразу тишин ачып көрсөтөбүзбү жашын? Ооба, жашын көрсөтөбүз эгер тишин ачып. Машалла, мойну башы өтө узун экен, а, Улук, а? А. Мойну узун экен. Мойну калат, ака, мынакей эми 2 жаш болот да бул. 2 жагы. жаш, а? Породасы кандай болушу мүмкүн, Улук? Породасы буден, ака. Буден. Таза Ростовдон келген. Ростовдон келген. Ооба, бир мунун акасы. Мунун акасы мына Жаңы базарда турат, ака. Жаңы базарда туруп, мен 2 жашында 15 000 доллар көргөм. Акасынбы? Ушундай кезинде. Азыр 35 миңге бербей атат. Бербей атат. Бербей. Ошол тайдын укасы. Экөө энеси да, атасы да бир. Энеси да, атасы да бир. Ал дагы тору ушундай, а? Ушундай карагер болуп. Карагер, а? Ооба. Бул ошондо мунун бою канча чыгып калат? Бою 68 плюс, ака. 1,68 плюс, а? Ооба. 65тин үстү. 65. Давай, мен жанына барайынчы, машалла, бул. Андай. Так. Жоошпу өзү? Жок, ака. Ой, бийик экен. Ой, бийик. Моюнду карасаңыз, моюн, ака. Моюну башы, калла баш чындыгында келишип калыптыр. Аркасын бир айландырып көрсөтөйүн сиздерге. Мунун кайманаты кандай, Улук? Бул кайманаты жок, ака. Жок, Кайманаты. Жок дейт. Койгонго да успай кетпеди, уйкудан эмип турдук, ака. Уйкудан эми турдум. Тай бирок, ака, күчтүү тай. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу зор, ака. Жеп ичиши, а? Жеп ичиши бул, анан кийин бул баягы багылып, жемди көп жеген тай эмес. Орто этте, баягы орто мемеде кармалып турган нерсе. Бери, бери, ушундай кылыңыз. Көкүрөктү бир көрсөңүздөр болот, достор. Көкүрөктүн кеңдеги мүчөлөр. О, байбилектин Келишти. узундуктарын караң, мына дагы көп чоңоет, кудай кааласа, насип кылса. Кол таза, а? Колду. Эч бир жеринде айыбы жок, а? Машалла, сыны жакшы экен. Баасын айтайын бир келиштирип. 4200 доллар. Баасы 4200 доллар. Кеми бар, а? Кеми бар. Соодалашып, достор, Ака, алган адам, кудай кааласа, зор алып. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Алдыдагы Улук мырзанын телефон номерине байланышка чыгып, баалашып көрүңүздөр. Сындуу өспүрүм, иншалла. Сынына сөз жок. Улук, соодаңы берсин. Айтканыңыз келсин, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор.